Новопавловкадан, жакшы местоположениядан жаңы салынган ушул үй сатылат. Жакын жерде мектеп, маркет бар, туугандар. Короосун караңыздар, жашыл зоналары, бул жагында навес, очокана, складтарына чейин жасалган. Төрт тарабынан забор, дарбаза, газ, газовый отопление. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Новопавловкада жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн, туугандар, центральный көчө, Фрунзе көчөсү жана Школьный көчөнүн кесилишинен эле өйдө карай түз жүрсөңүздөр, ушул эле жолдо сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Бул жерде, мынакей, мектеп жакын, туугандар. Могу жердин, мынакей, Азия маркети, маркеттер да жакын болуп калат. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Сиздер жанакы Школьный көчөнүн өйдө карай келсеңиздер, жолдун чыгыш тарабынан, мынакей, жаңы салынган ушул үйдү көрө аласыздар. Школьный жана Комсомольский көчөнүн кесилишинде, жетпей эле, мынакей, жайгашкан, туугандар. Жакшы жер, караңыздар, жолдор асфальт, природный газ бар, электр энергиясы, суусу бар. Бул жагында тротуарлар, жаш балдарыңыздар түз эле ушул тротуар менен жүрөт. Тетиги жерде маркет, Сары Бул жана Азия маркет, ошонун жанында, туугандар. Мектеп, Чыңгыз Айтматов атындагы бала бакчалар баары, туугандар, жакын, жөө барып келген аралыкта жайгашкан. Үй боюнча айтсак, участогу 3,5 сотых болуп, эң эле түндүк чек арасы бул жерден башталат. Дарбаза, бийик забор төрт тарабынан участоктун жасалган. Түштүк чек ара бул забор бүткөн жерге чейин болуп калат, туугандар. 3,5 сотых жери. Кирсеңиздер эле ушундай навеси, ылдый тарабы брусчатка менен жасалып, машина койгонго жайы. Бул жашыл зона, туялар, бул жагында дагы жашыл зона, туялары. И төрүндө жаңы салынган, узун туурасы 14кө 10 болгон чоң үй, кызыл кирпич, утепленный, туугандар. Мына фасад, ички тарап ремонту полный жаңы. Андан сырткары бул жагында очоккана, сырткы ажаткана, бир склад, тротуарлар, мына караңыздар, туугандар. Плюс, туугандар, 50 квадрат метрден көбүрөөк болгон подвалы дагы бар. Аларды азыр видеонун жүрүшүндө бир четтен көргөзөбүз. Сиздерге азыр үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, туугандар. Бул мынакей негизги кирүүчү эшиги. Бул, мынакей, туугандар, үйдүн кире бериш прихожкасы. Андан нары киребиз, мондай кенен коридор. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кетип алабыз. Оң тараптан тааныштырып баштасак, бул жерде ушундай чоң залы, батыш тараптан терезе, көрүп турганыңыздардай, сонун ремонт. Андан кийин бул жерде бир балдар бөлмөсү. Так, бул жакта болсо мондай дагы бир чоң бөлмө бар экен, түштүк тарабынан терезеси. Андан кийинки эшиктен кирсеңиздер, бул жерде дагы бир спальный бөлмө, туугандар. Бул жерде кухня, туугандар, мынакей, кухонный мебелдин орду, газовый отопление. Бул жагынан терезеси. И бул жерде общий санузел, туугандар. Мынакей, сушилка ушундай кенен бөлмөдө жайгашкан. Эми силерге подвалды көргөзөйүн. Монтип сүрүлүп ачылат экен, могу тепкичтин үстү жагы. Мынакей, кирсеңиздер, кенен ушундай подвал, ылдый тарабы стяжка, өйдө жагы монолит, мынакей, каптал жактарда ушундай бетон. Мынакей, туугандар, бул жакта очок казандары менен даяр, бул жагында раковинасы, бул жакта бирөөсү сыртка жатканда, бирөөсү склад болуш керек, туугандар. Үйдүн бул тарабынан да, бул тарабынан да, арты тарабынан да заборго чейин аралыктар полный ташталган, туугандар. Керектүү документтер бар, газовый отопление. Баасы болсо 139 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0708 00 20 09, 0708 00 20 09, туугандар.